ошол демократиянын принциптерине ылайык бүгүнкү камоолордун фонунда сөз эркиндиги Кыргызстанда абалы кандай? Значит, сөз эркиндиги бар болушу керек. Бирок сөз эркиндиги деп бизде кээ бир тараптар, кээ бир активисттер өздөрү учурунда шайлоого катышкан, өздөрү таразага турушкан, өздөрү ошол президенттик шайлоо болобу, парламенттик шайлоодо болобу, элдин ишенимин жакшы ала алышкан эмес. Эл ошондо таза, ачык, айкын шайлоодо Садыр Жапаровду анын азыркы жогорку кеңештин курамын шайлаган. Ошондуктан биздин мамлекетибизде демократияда, конституция боюнча чечимдерди алар кабыл алат. Ошол мамлекет тартип бизде ошол конституциялык укук болот десе, значит мамлекеттик бийлик азыр элибиздин колунан жанагындай биздин инсандарга тапшырылган. Ошондуктан алар толук укуктуу. Мындай казанчылын өз эрки деп коет го. Ушундай. Бул адамдарды, булар ойлойсузбу силер, бул Кемпир абад боюнча эле каршы чыгып атат. Айланайын, тетигил Үскөл мейманканасын бузбайбыз дегенде, айланайын бир кандай катуу чыгыш деле го. Аякта бир 10 сотка, 5 сотка, 5 метрге чек ара эмес. Ушул дарбазаны бери мындай жылдырабыз дегенде кандай чыгыш деле. Булардын эң болбосо Садырдыкы туура эмес, Садырдыкы элге каршы, Садырдыкын токтотуш керек, Садырдын значит башы ийбеш керек, башаламандык кылыш керек. Анан кийин кайсы бир себеп шылтоону таап, буну мөөнөтүнөн мурда айдап чыгарыш керек. Максат ошондо.